Алмазбек Мартовбекен Парбекович мындан 13 жыл мурун 7 апрелде эркиндикти, демократияны сүйгөн элибиз ошол мезгилдеги бийликтик режимге каршы чыгып, элдик толкундуу менен революциялык жол менен бийлик алмашкан. Анда эмесе ошол революцияда курман болгон баатырлар мелесине 1 мүнөттүк эскерүүгө чакырам. Memleketimizdin geleceği üçün, erkinliği üçün, önümüzü üçün kuruşkön, oşonu bilen birge kuruşkunda kurban bolan batırlarımızdı eskeri günü kadarı, oşonu bilen birge bizim memleketimizin erkinliği, önümüzü bolgon kuruşu gün katarı esiplenip kaldı. En ökünüştüğüsü uşu bizden 7 aprel günü uşu erkinlik üçün bizim memleket üçün kuruşuydu 80'e yakın er azamatımızın jogotkonluğu. Bu nerseni biz hiç kaçan kaytara almayız. Elbette 7 aprel жалпы ошол Кыргыз журтчулугунда, Кыргыз мамлекетинде ошол эгемендүүлүк жылдарында ошол өзүнчө бир жалпы элдин жүрөгүндө каратап калган өзгөчө бир учур катары баарыбыздын эсибизде калат. Анда эмесе ошол 7 апрель келип чыгуу себептери, натыйжалары боюнча докладка көңүлүңүздөр бурсат. 2010 жылдын 7 апрелиндеги кандуу төңкөрүшкө быйыл 13 жылдын жүзү болду. Элдик революция күнү катары жыл сайын белгиленип, сабактары, себептери, кесепеттери аны менен бирге алигиче максатына жете электиги байма-бай айтылып келет. Март, апрель революцияларынын башаты Аксы окуясында турат. Деги эле Аксы окуясы, март жана апрель элдик революциялары саясий жана тарыхый маанилүү окуялардан болуп калды. Дүйнө коомчулугу Кыргыз эли жөнүндө көз карашын өзгөртүп, ар намысы бийик, эркиндиги менен акыйкатты сүйгөн эл катары таанып, баалай баштады. Апрель элдик революциясында кийинки муумдардын жаркын жашоосу, бакубат турмушу үчүн өз өмүрлөрүн арнаган жигиттерибиз бүгүнкү мезгилдин анык баатырлары. Алардын ажалга тике караган эрдиктери канча мезгил өтсө да элибиздин жүрөгүндө түбөлүк сакталып, кылым карыткан Кыргызстандын тарыхында ысымдары алтын тамга менен жазылып калары талашсыз. Кыргызстандын соңку тарыхындагы бурулуш мезгилдин башаты болгон бул окуянын саясий жана тарыхый мааниси чоң. Жыл сайын бул элдик революциянын баасы калтырган сабагы даана билинип жатат. Адилетсиз бийликке каршы туруп, атылган октон жалтанбаган каармандарыбыз өз өмүрлөрүн Кыргызстандын келечегине арнашты. Бул күн жаңы Кыргыз эли үчүн ыйык күн болуп кала берет. Шейит кеткендердин эркиндик,
адилеттүүлүк үчүн умтулган тилектери, алардын кыргыз элине калтырган окуяты. Элибиздин азаттык сезимин, эркиндик рухун көтөргөн күн 7 апрель жыл сайын салтанаттуу белгиленип турган дата катары 7 апрель элдик революция күнүнүн расмий түрдө салтанаттуу белгилөө максатында 2016 жылы атайын мыйзам кабыл алынды. Апрель революциясынын идеяларын турмушка ашыруу дайыма күн тартибинде турган милдет. Ар бир келген жаңы бийлик жалпы эле жарандарыбыз аксы, март, апрель окуяларынан терең сабак алып, элдин эркине каршы келген чечимдерге эч качан жол бербешибиз керек. Апрель революциясынын натыйжасында мамлекетибиздин башкаруу системасын өзгөртүүгө түрткү болуп, парламенттик демократиянын орношуна жана партиялык системанын калыптанышына терең жайылышына өбөлгө болуп, сөз эркиндигинин маанисин тартып, жарандык коомдун мамлекеттик турмуштагы ролу жогорулады. Жогоруда айтылгандарды жетекчиликке алып, бүгүнкү күндөгү жүргүзүлүп жаткан реформалардын артыкчылыктуу багыттары катары аныктап, аны турмушка ашыруу ар бир кыргыз жарандын көкүрөгүндө уюлган парызы болушу абзел. Кыргыз эли өзүнүн 3 президенттик куучулук, 8 референдумду жана конституциянын 11 өзгөртүүсүн, ошондой эле 2 революцияны, бир төңкөрүштө жана түштүктөгү этностор аралык кагылышууга түрткөн чакырчылыкты, ошондой эле акыркы мезгилдеги Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышууларды башынан өткөргөн Кыргызстан өз алдынча башкаруунун рецепттерин иштеп чыга алды.